Көптөн бери айта албай жүргөн болчумун. Эң биринчи жолу, Ысмайыл, ушул талааны айлангандай дене айланып атам, айланып атам, жүрөгүм бир толкуйт дейт, эне. Өмүр бою эле ошентип жер айдап, даан сээп өтсөм деп кыялданчумун дейт, эне. Эми болсо ушул талаанын үстүнөн кулалы же капталынан түлкү чыкпасын деп чычкандай болуп отурам дейт, эне. Элем деп өтпөдүмү дейт, эне. Ыйлаба, эне, ыйлаба. Ысмайылың тирүү турат го, кеч болсо да келип жатат. Ысмайыл жөнүндө эч кимге айтпа, эне, эч ким билбесин. Ошол жагын көбүрөөк ойлой жүр. Кимдир бирөө сураса, билбейм деп айт, эне. А мен болсо баарына чыдайм, баарын көтөрөм. Ким күлүп атат, я? Бир гана Ысмайылым тирүү турса болду, эне. Оңбогон герман согушу оңбой койдуң го. Деги сенин ажалың качан жетер экен? Качкын болсо качкандыр. Бул согуштан бир гана жанын коргой алган адам аман калат, эне. Түгө түшүп кан жуткан кара согуш булгай албай кага жок ынтымакты. Кан жыттанып жар жарган согуш табияттын түтүнү өзүн өзү жок кылып салса эмне? Адам да жеп, кан кусуп тургучакта өзүн өзү жок кылып салса эмне? Каңыл жар жарган согуш табияттын тытык кылгылыкча өзүн өзү жок кылып салса эмне? Жүрөгүнө душмандын сыгы чакты. Айтчы деги, дүйнө болгон жер кай замандагы кайсы эне өз баласын бир көргө көзүн